Бул 60 жаштагы Ысык Көл облусунун тургуну Салтанат Асанова азыр акыйкаттык издеп президентке кезигүү үчүн бизге кайрылып келген. Ал биздин редакцияга Чүй облусунун соттук коллегиясынын өкүмүнө нааразы болуп келди. Анда сөз баштан болсун. Жалгыз ишенерим ушул Садыр Жапаров болот атасы. Садыр Жапаров Кыргызстандын мамлекетибиздин президенти болсо, мен ушул өзүмдүн кичинекей мамлекетим, үй бүлөмдүн президенти болушуларды талап-талашып, ушулардын көйгөйүн көтөрүп, өзүмдүн кичинекей мамлекетимди, ушул кичинекей үй бүлөмдүн акыйкаттыгын сурап келип отурам. Урматтуу Садыр Жапаров, мени кабыл алыңыз. 2020 жылы 11 мартка караган түнү Бишкекте такси айдаган Жакшылык Асановду бир топ бала жалдап аны кызматынан колдонушат. Алар Бишкекте ар кайсыл дарекке айдатып аягында сокулукту көздөй жөнөшкөн. Бирок бул таксиге олтурган кардарлар алдын ала план менен дал ушул айдоочунун авто унаасына ээлик кылуу үчүн арам ойлорун ишке ашыруу үчүн таксисти сокулуктун белек айылына айдатып барышкан. Айландыра атайын түнгө келип туруп анан кийин ошо сокулук жакка айдатышат. Сокулук жакта достор бар, ошо жакка бар, ошо жактан эс алабыз дешип. Ошо жактан сокулуктан жана күнтүү жакта Белик деген айыл жакка алып барышат да ошол полиядан анан өлтүрүшөт. Эми мынчалык мыкаачылык менен өлтүрүшкөн да, өтө мыкаачылык менен өлтүрүшкөн айбандар, жырткычтар, мындай жырткычтар кылбайт. Булар үчөө жана Айылчиев Бакболсун деген чалган бала. Анын кайнеси Жанибек улу Искелди деген бала. Анан дагы мурда эки жолу судимый болгон Паязов деген бала үчөө. Кылмыш быкаачылык менен жасалып, таксисти кыйнап өлтүрүшкөн. Бирок Жакшылык Асанов олбурлуу болгондуктан машинанын ичинде кармаш узакка созулуп, кан көп төгүлгөн. Булар баш таш менен чапкан. Анан бычак менен сайгылашкан. Муну жууганга киргендер ошо бычак менен аябай эле кыйнашканда колунун манжаларын ар биринин орторлорун сайгылашкан, ийне менен сайгылашкан, тырмактарын жулган. Аябай издеп атышат этишкен да баламды. Анан өлтүрүп ал жерден анан кийин машинасын алып кетиш үчүн Белектин свалкасына алып барып ташташкан. Алып барып өздөрүнүн кийимдери менен жаап, бетине цемент менен бастырып койгондон кийин машинасын айдап кетишкен. Honda Fit үлгүсүндө унааны таап кел деп буйрук берген адам унаанын номерин чечип, андагы кандарды арчыганын далил базасында соттолуучулар бир нече жолу тастыкташкан. Машинанын кол менен тийген жерлерин баарын арчып тиги карчык неме. Анан полотенцаны машинанын ичине таштап, машинанын анча мынча кандарын сүртүп, анан багажды ачып туруп, баягы номерин чечип багажга салды деген үчөөнүн тең показаниясы бар да соттолук сотунда. Салып анан кийин эртең менен түшкө жакын машинаны жууганга алып барабыз, ага чейин барып эс алгыла деп 2000 сом берет аларга. Гостиница барып жаткыла деп. Кылмыштан кийин шектүүлөр унааны башка жерге коюп, уктаганга кетишип, эртеси машинаны жууп, ломбардка коюуга камынып жатышкан. Бирок алардын арам ишине айдоочунун жакындары издөө салгандыктан милиция машинаны бир күндөн кийин таап алышкан. Машинаны милиция жүктөп жатканын көргөн кылмышка шектүүлөр изин жашырып кетүүнүн аракетин жасай башташкан. Рахмат Элдиев буларга ушундай эме берип, тапшырма берип, суроо берип, машина таап келди, ушундай окшош машина деп таап келди. Деп туруп булар таап келет дагы, ичиндеги кандын баарын көрөт дагы, былчылдаган кан агып жүрөт ичиндечи машинанын ичинде. Көрөт дагы ошол жердин жанагы эмесин мамлекеттик номерлерин алып, артка катып, түшүнүңүз да, деп туруп баарын көрүп туруп, анан барып жанагы үч кылмышкерди барып туруп акча берип туруп тиги гостиницага жаткырып койгон эми мен канагатчы. Эртеси күнү карап ошол машинени өзүнүн жана эмес башкалар жерге койдуруп, анан ал жерге барганда тиги милицияны көрүп калганда качып барып тиги мейманканага барып тигилерге айтып ушундай сен мындай кылган турбайсыңар, минткени турбайсыңар, милиция алып жүрөт депчи. Демек анда эмне үчүн эгерде ушундай мыйзамды бир эме жактаган адам Рахмадиев болсо анда эмне үчүн тез эле ушундай экен, ушундай экен деп туруп кабарлабайт милицияга? Качып жүрдү да 9 ай. Издөө жаралап милицияга кармалмайынчачы.
kaçırdı da. Kılmışka şektüü 4 adam pandemiya başталган malda iz jaşırışkan. Eko karantin malında Talas oblasında jaşınıp jatsa, andan keyin Jalabatka ötüp izin köпкө jaşırıp jürüşkön. Milisiya alardı karmap, birok eng negizgi figurant. Fit үлгүсүндөгү машинаны таап берди, буйрук берген адам 9 ай бою качып жүрүп колго түшкөн. Тергөө, соттук медициналык экспертиза жана соттук териштирүүлөр 1,5 жылга созулуп, Сокулук райондук соту төмөндөгүдөй чечим чыгарган. Ошондо Сокулуктун соту жана Паязов орто соттолгонго пожизненно берди. Паязовго пожизненно берди. Жана Айылчиев деген балага 20 жылга берди. Анын кайнеси Жанибек уулуна 18 жыл берди. Заказчик Рахман Жылдаевко 10 жыл берди. Анан бул жыткычтар ага нааразы болуп кайра апелляцияга беришти областной чуйский сотко. Чуйский соттон 3 сот карап атты. Анан бияктан мен мындай болуп кетет деп ойлогон жокмун. Соттордун мындай халатын айтсам мындай кош көңүл эме кылат, сот кылат деп ойлогон эмесмин, 3 сот карап атат деп. Экинчи инстанция Чүй облустук сотунун жазык иштери жана жоруктар жөнүндө иштер боюнча соттук коллегиясы соттолуучулардын апелляциялык арызынын негизинде жүрүп чечимди дагы дал ушул кылмышка шектүүлөрдүн көрсөтмөсү менен чыгарышкан. Районду сотто бул сот айыпкерлер алата сот кароосун, сот кароосун 1 жылга жакын өткөрүлдү да. Анда көп нерсе изилденди, экспертизанын баары каралды, бүт бар. Эми ал эми Чүй облустук соту болсо, эки эле сот кароосунда ушу бул адамдардын тагдырын карап жеңилдетип койгон да. Биз туура эмес эсептейбиз. Себеби дегенде бул өтө оор кылмыш, оор иш болгондон кийин бул жерде ар бир кылмыш иштери материалдардын баары изденип чыгыш керек да. Чүй облустук сотунун курамына Улан Садырбеков, Алмаз Койлубаев жана Оңолбеков аттуу судьялар кирип алып барышкан. Бирок анда сот процессинин тартиптери одоно бузулуп, жабырлануучу тараптын укуктары бузулганы тууралуу экинчи тараптын жактоочулары билдирүүдө. Пришли на суд второй инстанции 2 раза. Экинчи инстанция ишти ушунчалык кыска убакытта 2 отурумда карашкан. Анда эң негизги соттук териштирүүдөгү тартип бузулган. Бардык сот процессинде биринчи жабырлануучу тарап көрсөтмө берет. Андан кийин гана соттолуучулар суралат. А бул жерде жабырлануучулар сотто отурса да, аларды көрсөтмө албай туруп, соттолуп жаткандардын айтуусуна таянып, алар арасында жеңилдетип өкүм чыгарышкан. Ал тургай өмүр бою деп кесилген адамды 20 жылга кыскартса, эң башкы буйрук берген адам Дастан Рахмадиллаевдин 10 жылдык мөөнөтүн 3 жылга кылмыштын курамы жок деп кыскартты. Эгерде Дастан буйрук бербесе, бул үчөө бул кылмышты жасайт беле? Эмнеге мындай жасалганы чоң суроо жаратат. Ии, баса, экинчи инстанцияда соттук отурумду алып барган эки судья коомдо тез чактар менен атагы чыккан судьялар. Коллегияда төрагалык кылган судья Улан Садырбековго Жогорку соттун тартип комиссиясы бир нече жолу эскертүү берген. Бул курамдын экинчи судьясы Алмаз Койлубаев бир нече жыл мурун Бишкектеги авторынокто акысыз кирем деп судьялык күбөлү менен коомго таанылганы бар. Бул кылганы үчүн ал дагы соттун тартип комиссиясынан эскертүү алган жайы бар. Чүй облустук сотунун коллегиясы чыгарган өкүм жабыркаган тарапты нааразы кылып, алар учурда Жогорку сотко даттанууну даярдоодо. Ушу 2022 жылдагы 5 апрелдин Чүй облустук сотунун өкүмү мыйзамсыз жана негизсиз. Ага себеп болуп төмөнкүлөр деп коеюнчу. Бул кылмыш ишин толук объективдүү өткөргөндүгү, бир тарапты өткөргөндүгү бул жабырлан соттолуучулардын гана оюн угуп, аларды көргөзмө кылып туруп, алып туруп чечим чыгарып коюшу. Ага чейин көп биринчи пункт айтпадым, толук дегенчи бул экспертизанын жыйынтыктары, бул балдардын жан кармаганда сурактары, беттештирүүлөрү, ал жерде эмне кылышты, кантип айтып беришти алар, ушул чындыкка жатабы деп хронология деген бар да, ушунун баарын изилдебеши, ушунун баары эле мыйзамсыз чечимге такалат да. Баса, биз соттолуп жаткан кылмышка шектүүлөрдүн жактоочулары менен байланышуу аракетибизден майнап чыккан жок. Юстиция министрлигиндеги реестрде соттук отурумга катышкан 5 адвокаттын экөөнүн гана маалыматтары катталып, ал жакта көрсөтүлгөн телефон номерлери аркылуу таап алган жокпуз. Эгер программабыздан кийин экинчи тарап бизге байланышка чыгып, маалыматын бересиз десе, биз кызматташууга даярбыз. Азырынча адвокаттардын реестрине таянсак, андагы маалыматтарда лицензиясы чакыртылган адвокаттын бири соттук отурумга катышкан.
суроо жаралат. Кандайча соттук отурумга лицензиясы жок адвокат катышалды. Ошондой эле жогорку сот жогорудагы биринчи инстанциянын өкүмүн жокко чыгарып, экинчи инстанцияда одоно мыйзам бузулар менен кабыл алынган өкүмдү күчүндө калтырабы же жокко чыгарабы, аны дагы мезгил аралыгында байкоосу алып карап турмакчыбыз. Азырынча киши колдо болуп, уулунан ажыраган эне сотторду акыйкаттык таппагандыктан жалгыз ишенчи катары президент Садыр Жапаровдун кабыл алуусун өтүнүп көз жашын төгүдү. Бирок ушул ары карап кеткен бала 2 жылдан бери кара жер алдында жатат. Ушу бүгүн эртең төрөлөт деген баласын да мойнунан жыттабай жетин искере кетти бала. Өнчө 17 күндөн кийин кызы төрөлдү. Kalmaz çok da ayağına kaldı. Yine de kız atasını cıtın cıttı var. Bana bu şu kütü çırkın kızını cıtın cıttı var gitti.